Ассалому алейкум, достор! Дигиталк боюнча кеңири маалымат берейин деп жатам ушул видеодо. Бул Телеграм каналга дигиталк жөнүндө кеңири маалымат өзү негизи таштап атам, таштап койгонмун дагы и таштай берем мындан кийин дагы жаңылыктар менен бөлүшүп. Азыркы учурда дигиталкта абдан сонун мүмкүнчүлүктөр жүрүп жатат. Алгач эле биринчи ушул дигиталкка катталасыздар сиздер. Катталганда көбү туура эмес иш аракеттер жасап атат. Бул 03 графага эмне жазышты билбей жатат да. Жакшылап угуңуздар, бул жерге 68 ЛД деген код туруш керек. Бул жерге болсо өзүңүздөрдүн электронный почтаңыздар жазылыш керек. Анан мына сары баскычты басканда ушул жазылган электронный почтага код барат, мындай код барат. Ушул кодду копиялап, мына 470302 дегенде бул жерге жазасыздар. Бул жерге жазып, анан пароль англис тилинен түзөбүз. Кайра кайталап паролду жазып, «Зарегистрироваться» дегенди басып, катталып киребиз. Катталган адамга 1 доллар бонус берилет, баардык адамдарга 1 доллар бонус берилет. Андан кийин биз депозит салышыбыз керек. Бул жерге минимальный депозит 20 доллар турат. 20 доллар менен күнүнө сиздер 0,6 цент доллар иштейсиздер. Акчаңыздар 1,5 эсеге иштеп берет да. Мындайча айтканда, 20 доллар салган адамдар 30 доллар гана чыгара алат. Ал эми бронза тарифинде бул 50 доллар турат, күнүмдүк прибыли 1,5 доллар. Бул эки эсе иштейсиздер, акчаңыздарды 100 доллар кылып иштейсиздер. Ал эми серебродо 150 доллар саласыздар, күнүнө 4,5 доллар сиздерге прибыль иштеп берет, акчаңыздарды үч эсе актайсыздар, бул 450 доллар иштейсиздер. Ал эми 500 долларлык тарифте, золото, күнүнө 15 доллар иштейсиздер, акчаңыздар 2000 доллар болуп максимум иштейсиздер. Бул жерде ошо таблицасы, мына төрт эсе иштейсиздер да 500 долларлык тарифтечи. Мүмкүнчүлүк болсо, дароо эле 500 доллар менен кирген жакшы экен. Андан кийин бул жерде акчалар чыгып жатат. Акчалар 10 доллардан баштап чыгарсаңыздар болот. 10 доллар чыгарсаңыздар деле 1 доллар комиссия кармайт, мына 1 доллар комиссия. 100 доллар, 1000 доллар чыгарсаңыздар деле 1 доллар комиссия кармайт. Мынакей, чыгып жаткан, акыркы жолу чыгарган акчалар бул жерге келип түшкөн, мына 260202616 деп турат. Мына 2602616 түшкөнү. Бул акчалар түшүп атат, мына 11 доллар. Ал эми бул 250, 300, 350 долларды сиздер немеден алсаңыздар болот. Мына мисалы, Умснай деген 300 доллар калды мероприятие үчүн. Мероприятие өткөрүш үчүн ушундай кошумча награда алсаңыздар болот. Мисалы, мына жерде да акчанын түшкөнүн көрсөтүп турмун. Кандай учурда награда ала алышат мероприятие үчүн? Бул өзүңүздөр минимум 150 доллар тарифте болушуңуздар керек, 150лүк. Анан каттаган адамдарыңыздар дагы 150 доллар, 50 доллар минимум дегенде салыш керек. Андан көп болсо, ошончолук сиздерге көбүрөөк берет. 300 доллар берген кызга, мисалы, артынан 500 доллар салган рефералдар болгон үчүн буга көбүрөөк берилди да. Мен 250 доллар алганмын. Бул жакта ошол элдердин мероприятие өткөргөн сүрөттөрү бар. Мероприятие өткөрүп дагы ушундай кошумча алсаңыздар болот. Андан сырткары зарплата боюнча дагы айтып өтөйүн. Зарплата боюнча сиздер эгерде, мына жерде графиги бар, мынакей. Эгерде мына жерде турат, эгерде сиздер серебро болсоңуздар 150 долларлык тарифте, анда сиздер зарплата ала аласыздар. Мисалы, Биринчи линияда үч адамыңыздар акча салган адам болсо, экинчи менен үчүнчү линияда беш адам болсо, сиздерге күнүнө 2 доллар бонус берет. Күнүнө 2 доллар бонустан берип турат. Бир айда ошондо 65 доллар болуп калат да. Ал эми сиздер 500 долларлык тарифте болсоңуздар, биринчи линияда беш адамыңыздар бар болсо, экинчи линияда, үчүнчү линияда кошкондо 10 адамыңыздар бар болсо, анда сиздерге 5 доллар күнүнө зарплата берип турат. Ал эми биринчи линияда сиздер 500 долларлык тарифте болсоңуздар, биринчи линияда сегиз адам активный болсо, экиде, үчтө кошкондо общий 20 адам активный болсо, анда сиздерге күнүнө 7 доллардан бонус берилет. Ал эми бул жерде түшүндүрүп бере турган болсом, мен мисалы серебромун да, 150 долларлык тарифтемин. Менин рефералым мындай зарплатага чыкса, мага 10 доллар берет. А эгерде мен золото болсом, 500 долларлык тарифте болсом, анда менин рефералым зарплатага чыкса, мага 20 доллар берилет. Ал эми мынодо болсо 30 доллар. Бул бонус берилет, зарплатага чыккан күнү берилет. Азыркы учурда менин наставнигим ушул үчүнчү, мен айтып аткан үчүнчү тизмеде күнүнө 7 доллардан алат жана бүгүн буга 50 доллар салып берди бонус катары. Ал эми менин бир рефералым зарплатага чыкты, ал үчүн мага 10 доллар салып берди. Анан күнүмдүк өзүмдүн 2 доллар зарплатам, а бул 13 доллар. Азыркы учурда 50 доллар салгандар, 50 долларга депозит салгандар реферал чакырып, ар бир рефералга 1 доллардан алса болот. Мен ушул 13 долларды 13 реферал чакырып алдым. 50 салгандардан жогорукулар гана ала алышат. 20 реферал чакырсаңыздар, 20 доллар аласыздар. Алар сөзсүз акча салышсын деген талап жок, акча салбаса деле алсаңыздар болот. Толук маалыматты мага катталгандар бул номерге жазып, дагы да түшүнбөгөн суроолор болсо бериңиздер, мен жардам берүүгө даярмын. Ушул немени, Телеграмды жөнөтөм, описанияга коюп коем, кирип дагы маалымат алыңыздар. Бул жерде видео инструкциялар дагы бар. Реферальный программасы 10%, 15 жана 20% төлөп берет. Бул жакта ошо биздин чыгарган акчалар, чыгардым деген акчалардын отзывдарын бул жака иногда таштап турам. Ошо, достор, эң негизги дигитал жөнүндө маалыматтар ушулар. Дагы жаңы маалыматтар болсо, ушул каналга ташталат.